Мына азыр министр өзүнүн самоуправством мыйзамсыз баягы өзүнүн баягы короосундагы бир малга окшоп бизди басынтып, өзүнүн приказы менен килейген центрди реорганизация кылып, жаңы дарыгер, жаңы главный врачты алып келип отургузайын деп атат. Биз эски болсо дагы биздин положение өзгөрө элек али. Ал Минюстта бекилген, ал положенияда ал жерде үч учредитель бар: шаардык кеңештин депутаттары, ал жерде мэрия, анан Минздрав бар. Алар менен акылдашпай туруп, бизди чыгарбай туруп, моундай жаңы реорганизация кылган, бул мыйзамсыз. Кечирип койгула, биз сиздерди киргизе албайбыз. Президент айтсын, ошондо кет десе, мен кетип калам. Колдойбуз, агай. Урматтуу коллегалар, мындай да. Кыйшат, сволочь, эшектер десе. Мына көрдүңөрбү, мына операцияны 6дан бери эртең менен күтүп атышат. Не дают работать. Позор это вообще.